жообуздун сөзүн угалы. Зал боюнча Мурас Алты достук мелдеши тууралуу эмнелерди айтат? Урматтуу спортчулар, урматтуу спорт көрөрмандары, мына ушул Мурас деп аталган биздин турнирдин 4-түнчү турнири өтүп атат. Мына бүтүп атат, жыйынтыкталып. Мына күч атасын таанып айтты, күчтүүлөр жеңди. Бүгүн мына биздин дарыгерлер жеңгени дагы бул турнирди пропагандалоого. Ден соолук. Ден соолукту ушу пропагандалап, спорт менен машыкканга абдан бул кадимкидей түрткү берди да. Анан эми 40'tan жогоркулар бийликте иштеген ошо чиновниктер мына турат сол жагыбызда. Былтыр биз ушул турнирди жаңыдан баштаганда 40'tan өтүп элек ушул жерде турган жаш балдарыбыз чал болуп калыптыр эле. Эми бир жылдын ичинде мына 4-түнчү турнир өтүп атат, кадимкидей деңгээли көтөрүлүп калыптыр. Мындай карап отуруп байкайсың да, командалардын да деңгээли көтөрүлүптүр. Ошондуктан мен дагы спорт менен машык кыла демекчимин. Кийинки турнирге чейин, мындан да жогорку деңгээлге көтөрүлгөнгө чейин жетип келсеңер жакшы болот да. Мына бүгүн эми күчтүүлөр жеңди дейт, куттуктайбыз дагы бир жолу. Бул жакта болсо 40 жашка чейинки чиновниктер, буларда дагы ушу жеңүүчүлөр келип башка залдарда ойноду эле. Азыр эми сыйлыктарын тапшыралы жеңүүчүлөргө уруксат этсеңиздер. Кайымдар жана мырзалар, 40 жашка чейинки категориялардын номинацияларын тапшырмакчыбыз. Мурас Достук Мелдешинин мыкты дарбазачысы Билим командасынан Качкынов Адилет. Лучший вратарь категории до 40 лет команда Билим. Качкынов Адилет, ваши аплодисменты. Мурас Достук Мелдешинин мыкты бомбардири. Атаандаштарынын дарбазасына 7 топ киргизген Муратбеков Азат, журналисттер командасы. Мурас Достук Мелдешинин мыкты оюнчусу Акматалиев Эрназар, спорт жылдыздары. Анда эмесе Мурас Достук Мелдешинин жеңүүчүлөрүнүн сыйлыгы корозу менен баштамакчыбыз. 40 жашка чейин категорияда уюштуруучулар комитетинин чечими боюнча 3-чү орунга жарыштын жеңилип калган команда, тагыраак айтканда 4-чү орунду ээлеген команда 100 000 сом менен сыйланат. Мурас Достук Мелдешинин 4-чү орун ээлеген команда Өнөр командасы капитанын чакырабыз. По решению организационного комитета турнира, команда, проигравшая в матче за третье место и занявшая по итогам турнира почетное четвертое место, награждается денежным призом в размере 100 000 сомов. Үчүнчү орун. Спорт жылдыздары. Үчүнчү орун ээлеген команданын капитанын чакырабыз. Жана командага медаль менен 200 000 сом сыйлык ыйгарылат. Третье место в дружественном турнире Мурас заняла команда «Спорт жылдыздары». Команда награждается дипломом за занятое третье место, медалями и денежным призом в размере 200 000 сомов.
Спорт жылдыздары командасына кол чаялар жаңырсын. 2-нчи орун, күмүш медаль жана 300 000 сом менен сыйлана турган команда журналисттер. Журналисттер командасы урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин кездештерибиз күмүш медаль ээлери болду. Журналисттер, команда награждается дипломом за занятое место. Жана команда капитаны Бакыт Табышев баштаган курам, кесиптешибиз Алымбек Адылбеков. Максат Мамыралиев, Азат Муратбеков, Адилет Киримбек уулу, Айбек Бийбосун уулу, Шухрап Абдыгапар уулу, Бекбосун Молдаяр уулу, Адилет Асанкалиев, Тенгелбес Мусаев, Бек Султан Үсөнәлиев мекен кесиптешибиз, Бактияр Райымкулов, Шабдан Абылгазы уулу жана Георгий Славный, Азат Султаналиев машыктыруучулук кылып, журналисттер курама командасы күмүш медаль ээлери болуп жатат. Кесиптештерибизди куттуктайлы. Финалда бир аз гана мүмкүнчүлүк жетишпей калган. Финалда журналисттер Билим командасына 2-1 эсебинде жеңилип калышты. Спорт жылдыздары менен болсо 2-0 эсебинде жеңилип жатып, камбек жасап. Мурат Достук Мелдешинин 40 жашка чейинки категориясынын чемпиондору. Жана алтын медальдар менен жана 300 000 сом сыйлык менен Билим командасын куттуктайбыз. И наконец, чемпионом традиционного дружественного турнира Мурас по футболу среди команд до 40 лет. Победив в упорном поединке, стала команда Билим. Команда Билим награждается дипломами за занятое первое место, медалями и денежным призом в размере 400 000 сомов и малым кубком турнира Мурас. Мурас Мелдешинин кичүү кубогун Билим командасына ыгарабыз. Куттуктайбыз. Кол чабуулар жаңырсын. Бек Шекербеков башында турган Билим командасы. Узал боюнча Мурас Салтуу Достук Мелдешинин чемпиондору. Табылууда жаштар арасында, 40 жашка чейинкилер арасында жана браво, браво, браво! Андемисия футзал боюнча Мурас Салтуу Достук Мелдешинин башкы категориясы, 40 жаштан жогору категориясынын мыктылардын номинациясында Мурас Достук Мелдешинин мыкты дарбазачысы Жолдошбеков Сейитбек Ден Соолук командасы. Ден Соолук командасынын дарбазачысы 40 жаштан жогорукулар арасындагы жүрүштө эң мыкты дарбазачы деп табылууда. Сейитбек Жолдошбеков. Мурас Достук Мелдешинин мыкты бомбардири. Атаандаштардын дарбазасына 11 топ киргизген Жапаров Садыр Нургожоевич. 11 гол, урматтуу телекөрүүчүлөр. Жапаров Садыр Нургожоевич, Кыргыз Республикасынын президенти. Мыкты бомбардир. Мурас Достук Мелдешинин мыкты оюнчусу Акун Алмаз. Спорт федерациялары. Албаз Акон спорт федерациялары командасынын өкүлү. Албаз Акон мыкты оюнчу деп табылууда. Салтуу Достук Мелдешинин уюштуруучу комитетинин чечими боюнча Греплинг федерациясынын вице-президенти. Үчүнчү орунга беттештен жеңилип калган командасы, тагыраак айтканда 4-нчү орун ээлеген команда 100 000 сом менен сыйланат. Коопсуздук командасына кол чаялар. Коопсуздук командасы коло медаль ээлери. В решении организационного комитета турнира команда, проигравшая в матче за третье место,
И занявший четвертое место награждается денежным призом в размере 100 тысяч сомов. Үчінші орын. Президенттің командасы. Қопсут командасы 4-ші орын кешіресіздер. Қопсут командасы 4-ші орын дейді. Ал еме президенттің командасы қола медалейлер ұрмады. Түлі көлішілер қопсутықты қола медалі үшін бұл жүбетті іште жең олшыған. Президенттің командасы 3-ші орын. И денежным призом в размере 200 тысяч сомов. Gümüş medalyeleri finaldık bitmişti cengirip oyun sportlu federasyalar. Sport federasyaları. Gümüş medal, diplom, cana 300 bin son sayılık. Серебряным призером становится команда «Спорт Федерации Лары». Команда награждается дипломами за занятое второе место, медалями и денежным призом в размере 300 тысяч сомов. «Спорт Федерации Лар» – вице-чемпион Дорболду. А, Медербек Сыдықов өзі. Салту достук мелдешинин жана чемпиондору Ден соолук командасы. Ден соолук командасы чемпиондор урматтуу телекөрүүчүлөр, Талантбек Керималиев, Сезбек Жолдошбеков, Улан Садыков башында турган команда, Сүйүнбай Алиев, Рысбек Сыдыгалиев, Азамат Муканов, Акылбек Маманов, Талант Бокешов, Чорос Сатаев, Нурлан Турзбеков, Улан Алиев, Нурбек Абдрахманов, жана Нурман Бетсартовтар. Футзал бойынша Мурас Салтту достук мелдешинин жеңүүчүлөрү чемпиондор атанууда, урматтуу телекөрүүчүлөр. Зом в размере 400 тысяч сомов. Туруктуу оюн көргөзүштү. Ден соолук командасы. Чемпиондук кубокту командага Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нургожоевич ыйгарат. Жеңүүчүлөрдү куттуктайбыз.